Bugünkü sabahımızda bir tutumdu sülümdür cündü gibi kumaşçımız. Bir tutumdu sülümdür. Bir tutumdu cünü köz sülümdür. Kırgı silim gibi istikasında tümündüğü de klasifikasyonlar. Bayan doğuştuğun bazasında uyuşulgan bir tutumdu sülümdür. Canı iyinin bazasında uyuşulgan bir tutumdu sülümdür. Yemi bayan doğuştuğun bazasında uyuşulgan bir tutumdu sülümdür. Öz içeri tört köbürlü. Birincisi жалпы жактуу белгилүү жактуу түрүндө сүйлөм, белгисиз жактуу жана жаксыз сүйлөм. Өзүнө көрүп аткандай бул төрткө бөлүнүп атат. Ал эми ээнин базасында уюшулган түрүндө сүйлөм, атама сүйлөм. Атама сүйлөм болуп көрүнөт. Баян достун базасында уюшулган бир түрүндө сүйлөмдөр салыштырмалуу караганда ээнин базасында уюшулган бир тутумдуу сүйлөм деген түшүнүк абдан эле шарттуу белгиленген. Анткени атама сүйлөмдөргө зат, окуя, кубулуш, кандайдыр бир көрүнүш, өнүгүү, өсүү процессинин атыгын аталат. Ал аталыш жеке сөз түрүндө болобу же нече сөздөрдүн ажырагыс тизмегинен болобу, баары бир анын аталышы өзөгү аталыш жөндөмөсүндө турат. Сүйлөм ээсинин грамматикалык бирден бир өзгөчө формасы аттош жөндөмөсү болуп эсептелет. Ошол формасына жана формасына гана карап атама сүйлөмдөр ээнин базасында уюшулган бир тутумдуу сүйлөм деп аталат. Атама сүйлөм баяндоштун базасында уюшулган сүйлөмдөрдө эмес, андан кескин айырмалуу. Баяндоштун базасында уюшулган сүйлөмдөр өзүнчө жөнөкөй сүйлөм катарында контексттен тышкары деле колдоно берет. Мисалы үчүн бул сүйлөмдү карап көрөлүк. Бул жерде мындай сүйлөм турат. Кеп жебеске акыл айтпа. Же болбосо сөздү таап сүйлө, таптап сүйлө, же жашоо үчүн керек кыл. Баяндоштун базасында уюшулган бир тутумдуу сүйлөмдөр кадыресе эки тутумдуу жөнөкөй сүйлөмдөр катарында эле мүчөлөнөт. Башкача айтканда сүйлөм мүчөлөрүнөн ажыратылат. Демек эки тутумдуу сүйлөм мисалы үчүн кеп жебеске акыл айтпа дегенде эмне кылба? Айтпа сүйлөмдүн баяндоочу эмнени айтпа? Акылды айтпа. Сүйлөм толуктоочу кимге? Кеп жебеске. Демек бул дагы эмне болуп атат? Сүйлөмдүн толуктоочу болуп атат. Демек бир тутумдуу сүйлөмдөр деле эки тутумдуу сүйлөмдөр сыяктуу эле кадыресе эле сүйлөмчүлөр боюнча талдоо жүргүзүлөт экен. Сөздү таап сүйлө, таптап сүйлө дейт. Эмне кылба? Эмне кылба? Эмне кыл сүйлө? Кантип сүйлө? Таптап сүйлө. Сүйлөмдүн толуктоочу э. Экинчиси эмне кыл сүйлө? Кантип сүйлө, таап сүйлө, сүйлөмдүн бушуктоочу эмнени сөздү бул сүйлөмдүн толуктоочу. Андан кийин жашоо үчүн керекко дейт. Бул жерде керекко сүйлөмдүн баяндоочу болуп атат. Эмне үчүн жашоо үчүн бул сүйлөмдүн бушуктоочу анда карасак болот. Демек алар эки тутумдуу сүйлөмдөр сыяктуу эле пикир алышуу процессинде коммуникативдик милдетти аткарат. Ал эми атама сүйлөмдөр байланышуу текстте гана колдонулат. Эгерде аларды контексттен ажыратып өзүнчө колдонсо, анда сүйлөмдүк белгиден ажырайт да кадыресе эле жеке сөз же сөздүн тизмеги катары болуп калат. Экинчиден, атама сүйлөмдөр мүчөлөнбөйт. Жеке сөз же сөз тизмеги болобу бүтүндөй турпаты менен сүйлөм мүчөлөрүн ажыратылбастан бир бүтүн сүйлөм, тактап айтканда атама сүйлөм катары гана каралат. Бир тутумдуу сүйлөмдөрдүн тутумунда грамматикалык бир гана зона, башкача айтканда багынычтуу тобу менен бирге жагларсыз деле бир гана баш мүчө болот. Анын баш мүчөлөрү, грамматикалык борборлору уюштуруучусу сүйлөмдүн бул түрүн түзүүчү бирден бир негиз ядро болуп эсептелет. Могу сүйлөмдү карап көрөлүк. Саса, саса сүтүн берет, минсе күчүн берет, адам үчүн абдан керек. Бул жерде татаал сүйлөм түзүүчүндө берилет. Анын тутумунда үч жөнөкөй сүйлөм бар. Биринчи сүйлөмүбүз сааса сүтүн берет. Экинчи сүйлөмүбүз минсе күчүн берет. Ал эми үчүнчү сүйлөмүбүз адам үчүн абдан керек. Алардын ар биринин грамматикалык бир гана баш мүчөсү бар. Демек бул жерде биринчисинде баяндоочубуз берет, экинчисинде дагы берет. Ал эми үчүнчүсүндө татаал түзүлүштө абдан керек. Бул тутумдаш баяндоочу болуп калат.
Kalganları bayan doçko baylanıştı arkın doç müçülür. Bu sülümdörün bardığında gramatikal hiyesi yok. Yani bu uçuşu da talap kılınbayın. Antkeni anın koldan oluşunun zaral çizgi yok. Eğer de bu sülümgü eğinin koşu açsak, anda sülümdün strukturası da manisi de özgürüdü. Bir tutumda sülümdörün tüzülüşü de arttırdı. Bu cede sülümdü karak kuruluk. Bu cede sülümdü karaylık. Bu cede cümok. Bir cümok. Tolgonay cümok. Akıllı kişi açalvas çomuk, çeçen kişi çeçalvas çomuk degen tavuşmak duradı. Bu cilde bardağının den atama sülüm türünde gelip atat, bu degen çomuk, bir çomuk, tolgunay çomuk, akıllı kişi açalvas çomuk, çeçen kişi çeçalvas çomuk. Emi ikincisinde bu şunlu çoğun garap kürülük, bu tavuşmaktın çoğu. Bu iştegi bala. İştegi bala dedi. Emkin küsülün kıralık. Kap kara tün, kamış arası. Jatkanım sazdaksız bu cildi. Emi bu sülüm gördüğün bayandoşu, bayandoşturu yok. Alartın gramatikalı uyutkusu atoş ündümüsündüğü gramatikalı forması boyunca sülüm eysi sertangan zata toştu. Cumok, bala, tün, arası. Dedi. Cildi, tün, anangi, arası. Birinci sülümdögü tavuşmak da anın joğu da atama sülüm bolup эсептелет. Карасаңар, жомок, бир жомок, толгонай жомок, акылдуу киши ача албас жомок, чечен киши чече албас жомок. Же болбосо жоо айтат эчтеги бала деп, эми капкара түн, камыш арасы. Мына булардагы бир түрдүү сүлөмдүн бир түрү болгон атама сүлөмдөр. Мындай түзүлүштөгү сүлөмдөрдүн негизги максаты заттарды, окуяларды көрүнүштү жүнөкөй гана атап көрсөтүү. İki tutumdu, jana bir tutumdu sülümdördün kommunikatiftik bildetin sintaksistik jaktan nözdöydü intonasiyada rolünü. İntonasiya sülümdü uyuşturuğunun bir belgisi katları ayrıkça atama sülümdördü uyuşturuğu da dağına baykalar. Demek o sülümdördü karasak, atama sülümükinde eğer de biz jana kap karatın, kamış arası bu cilde intonasiyanın rolü çok. Jana biz başında aytıp kettik, eğer de atama sülümdördü, sülüm katarında eğer de bu özünün giyinki sülüm arkulu biz çünkü olu dedi namo cilde. Kapkara tüm kamış arası. Jatkanım sazdak su. Eğer de biz uşunu cönele diye böyle ki sülüm daltışta öyle kapkara tüm kamış arası de kusok bu sözler kaşları türünde gana karalık hiç kanday bir sülümdü kasiyetki iyi bulu bakalatken demek bu atama sülüm altınca koldonula albaytıken. Bir tutumdu sülüm dördün баяндоочу бирдей формада келип калган учурларда алардын семантикалык, грамматикалык жана логикалык, семантикалык жалпы маанисине карата ажырата алабыз. Кийинки сабактарыбызда мына ушу бир тутумдуу сүйлөмдөрдүн ар бирине токтолуп чыкмакчыбыз.